Ымыркай менен сүйлөшүү анын өсүп өнүгүүсүнө чоң түрткү болот. Баарлашуу баланын өнүгүүсүнө оң таасирин тийгизет. Бала үндүн кайсыл тараптан чыгып жатканын түшүнө баштайт. Ага жооп берүүгө ашыгат. Мында баланын тили эрте чыгат. Көрүүсү, угуусу жана ой жүгүртүүсү өрчүйт. Дүйнө жүзүндөгү окумуштуулар жана педиатрлар боюнда бар кезде сүйлөшүү анын өнүгүүсүнө оң таасир берерин айтышат. Бала менен тең ата болуп сүйлөшүңүз. Аны угууда жана жооп берүүдө өзүңүзгө тең көрүнө көңүлүңүзгө тийип алыңыз. Балага көңүл буруңуз, үлгү болуңуз, мээрим төгүп мактап туруңуз. Анткени баланын өсүп өнүгүүсүнүн эң башкысы сиздин камкордугуңуз.